Өлкө жана облус аймагынан алынган жаңылыктар топтому менен эфирде Алтын Бешик маалымат программасы студияда Айсулуу Абдилаким кызы саламатсыздарбы. Алгач жаңылыктардан кыскача. Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арналган кыргыз-казак интеллигенциясынын эл аралык форуму өтөт. Кыш чилдесинде уул балдарды сүннөткө отургузуу күч алат. Мындан ары мугалимди мазактаган окуучу 1000 сом айып пул төлөйт. Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арналган кыргыз-казак интеллигенциясынын эл аралык форумы өтөт. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Касманбетов 11 январда Кыргыз Республикасынын улуттук илимдер академиясынын вице-президенти академик Чолпонкул Арабаев, Чыңгыз Айтматов атындагы тил жана адабият институтунун директору академик Абдылдажан Акматалиев, ошондой эле президенттин администрациясынын тиешелүү бөлүм башчылары менен кыргыз эл жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата кыргыз-казак интеллигенциясынын эл аралык форумун уюштуруу боюнча жыйын өткөрдү. Аталган иш-чара Садыр Жапаровдун демилгеси менен улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата эл аралык жана республикалык деңгээлде өтө турган иш-чаралардын башаты. Иш-чарага Казакстан Республикасынын Сенатынын төрагасы Маулен Ашымбаевдин, Казакстан Республикасынын маалымат жана коомдук өнүктүрүү министри Дархан Кадыралинин катышуусу күтүлүүдө. Мындан тышкары өлкө ичиндеги белгилүү окумуштуулар Чыңгыз Айтматовдун өмүр жолу жана чыгармачылыгы тууралуу баяндамаларды жасашат. Аталган иш-чара январдын аягында Бишкек шаарында өтүүсү күтүлүүдө. Эркинбек Осоев Кыргызстандын Япониядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык тийиштүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Белгилей кетсек, Осоев 2021 жылдын апрелинде транспорт жана коммуникациялар министри кызматына дайындалып, 2022 жылдын октябрында берген арызына ылайык ээлеген кызматынан бошотулган. Ал 2007-2009 жылдары Япония шаарында Йокогама улуттук университетинин магистратурасында окуган. Ишкерлер мамлекеттен пайызы жок каражат алууда. Өкмөт былтыр күздөн тарта чакан жана орто бизнес жаатындагы ишкерлерге 1 миллион сомдон 3 миллион сомго чейин пайызы жок насыя бере баштаган. Пайызы жок насыя алыш үчүн ишкерлер мыйзамдуу иштеп, акыркы 6 ай ичиндеги патенти болушу зарыл. Насыя өлчөмү 250 000 сомдон ашса күрөө коюлат. 2022 жылы Финансы Министрлиги коммерциялык банктарга чакан жана орто бизнести ыкчам колдоо долбоорунун алкагында 1 миллиард 756 миллион сом бөлгөн. Пайызы жок насыяны 4200 ишкер алды. Быйыл бул максатка дагы 2 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнөт. Долбоордун максаты пандемия учурунда кризистен кыйналган ишкерлерди ар тараптан колдоо, жумуш орундарын сактоо, тап калуу жана ишканалардын өнүгүшүнө түрткү берүү болуп саналат. Баткен облусуна тажик тараптын кол салуусунан жабыркаган жарандардын 854 документи калыбына келтирилди. Кызмат акысыз көрсөтүлгөн. Бул тууралуу санариптик өнүктүрүү министрлигинен билдирди. Документтерди калыбына келтирүү үчүн Баткен облусунун 3 районунда, ошондой эле Бишкек жана Ош шаарларында мобилдик топтор уюштурулганы белгиленди. Жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында 928 мамлекеттик кызмат көрсөтүлүп, анын ичинен 854 документ берилген. Эске салсак, чек ара окуясынан бир топ жарандардын үй жайлары өрттөлүп, керектүү документтер да өрттөлүп кеткен. Кыш чилдесинде уул балдарды сүннөткө отургузуу күч алат. Дарыгерлердин айтымында январь айында балдар кышкы каникулга чыккан учурда көпчүлүк ата-энелер балдарын сүннөткө отургузат. Себеби бул шартты аткарууга кыш чилдеси эң ыңгайлуу мезгил болуп саналат. Балдарды сүннөткө отургузууга кайсы жаш ыңгайлуу жана анын пайдалары тууралуу кийинки сюжетте сөз болот.
Баткен облыстык бириккен ооруканасынын хирургия бөлүмүндө күнүнө аз дегенде 5-6 баланы сүннөткө отургузушат. Ал эми кыш чилдесинде бул шартты аткаргандардын саны 3 эсеге өсүп кетет. Бул процедура 5 мүнөттөн ашпаган убакытта аткарылып өтөт. Дарыгерлер 5 жашка чейинки балдарга операцияны акысыз жасайт. Ак халатчандардын айтымында сүннөткө отургузуу үчүн 2 жаштан 7 жашка чейинки курак жакшы. Бул кезде бала калыптанып калат, ошондой эле аларга кам көрүү да жеңилирээк болот. Балдардын отургузуу мөөнөтү дегенибиз бул 2 жаштан 7 жашка чейин болот. Негизи бая бала акыл эсине келип ошол моментте жакшы болот. Анан кийин балдарды чилдеде отургузуу дегенибиз бул кыш мезгилинде биринчиден ошо каникулга туш келеткен, анан экинчиден ошо бала отургузгандан кийин жаратып тезирээк бүтөт да. Тезирээк бүтүп үй ичинде сыртка көп чыкпай жакшы каралат бала. Анан жанагы медициналык көргөзмөлөр боюнча дегенибиз дагы бар. Бала заара түтүгү бүтөлүп калып, жанагы заара кыла албай кыйналганда биз чукул операция кылып отургузуп коебуз, эми мусулманча кылып. Ошондо бул медициналык көргөзмөлөргө караштуу жашына карабай боло берет. Анан ошол дагы бир айта турган нерсе, баягы жазында эмнеге отургузбайт деп көп суроолор берилет. Бул жаратылыш ойгонгонуна байланыштуу организмде дагы өзгөрүүлөр болот, ошондуктан жазында желательно отургузбайбыз ошол. Турдубай Матмуратов иниси Абдурахимди сүннөткө отургузуу үчүн ооруканага алып келген. Ал бир тараптан мусулмандык милдетте билсе, экинчиден көптөгөн оорулардын алдын алат деп эсептейт. Кайнымдын уулуну сүннөткө отургузган алып келдик. Анан бул сүннөткө отургузуу мусулманчылык парзга да кирип кетет. Андан соң гигиенистик жактан дагы өзүнө эркек балдарга пайдалуу нерсе. Ошол эми ушул уулубузду сүннөткө отургузуп бүгүн эмебиз. Мусулманчылыкты эме кылып курсанчылыктабыз да. 20 жылдан ашуун убакыттан бери балдарга медициналык жол менен сүннөткө отургузуп келе жаткан дарыгерлердин айтымында соңку кездери Кыргызстанда ооруканага алып келип балдарды сүннөткө отургузгандар болуп көрбөгөндөй өскөнүн айтат. Ал Турсун 20 жаштан 35 жашка чейинки эркек балдар дагы кеч болсо да келип сүннөткө отуруп кеткен учур көп катталууда. Бизде түндүк региондон келген аскерлер көп кайрылды. Бизде службага келишкен аскерлер бар экен, ошолор ал жакта эми кандай менталитет, кандай эме билбейм, толук отургузбайт экен, мындай толук отургузбайт экен. Ошондойлорду пластический операция кылып аттык. Анан берки кыш мезгилинде мына ушул сезондо балдар каникулга чыгат экен дагы көп келди, аябай. Эми мен бул жерде айта турган нерсе, эми отургузат десе эле эме жерде башка специалисттер эми да отургуза берет экен. Аны айтаар элем, ошо хирургияда, мисалы урологияда, операционный бөлмөлөрдө таза стерильный условияда жасалса баланын ден соолугуна жакшы болот да. Эркек баланы сүннөткө отургузуу мусулманчылыкта милдеттүү экени жазылган эмес, бирок бул сүннөт катары шарт деп белгиленген. Дин кызматкерлеринин айтымында бул шартты аткаруунун так мөөнөтү белгиленген эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, 5 нерсе алдыңкы пайгамбарлардан келген сүннөт, ошону мен дагы бекемдейин айткан. Ошол сүннөттөрдүн бирөөсү ошол биз айтып кеткен сүннөткө отургузуу. Сүннөткө отургузуунун маселесин карап келе турган болсок, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү төрөлгөндө ошол абала төрөлгөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям төрөлгөндө ошол хитан деп коет, сүннөткө отурган абала төрөлгөн. Бүгүнкү күндө дагы биздин кээ бир мусулман бир туугандарыбыздын балдары ошондо төрөлгөн болсо, бул пайгамбарыбыздын сүннөтүнө ылайык төрөлөптүр деп айтып коюшаттар. Эгер сүннөткө отургузбаган абалда төрөлгөн болсо, бул жөнөкөй эле катардагы эле сүннөттөрдүн бири эсептелинет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям буга буйрган, сүннөткө отургузуу балдарыңарды буйрган, шарият менен талап кылган нерсе туура ал жагы. Бирок аны ошондой сүннөткө отургузуп алып, той кылып, даңгылатып, ысырап кылышты кереги жок.
Burada medicina önü gelek kezde, balanı sünnetke oturguzu üy şartında eli, özünün ustaları jasap kelgen. Birok uçurda unutulup kelejatkan eldik medicinanın katarına kiret. Bütkül dünyalık salamatlıkta sakta uyumu da, baldardı sünnetke oturguzunu sunuş kılat. Sebebi dünyalık izildöylerde sünnetke oturguzulgan baldarda, arkanda infeksiyalık oğrularga jana, spit illetine kabulu uçuru az katalganı dalildengen. Asılkan Mahamat kızı, Rıskelde Azamatoğlu, Altın Beşik, Jağınlıktarı. Бириккен улуттар уюмунун жаңыры ишин аймак программасынын алкагында жеке ишкерлерди колдоо багытында атайын долбоор иштелип чыккан. Программанын негизинде окутуу семинарлары болуп, түзүлгөн комиссия ишкерлер тарабынан көрсөтүлгөн сунуштарды жактыруу менен ишкерлер тандалып алынып, гранттарга ээ боло алышат. Бул долбоорго Баткен облусунун аймактарынан жалпы 400го жакын ишкер онлайн окууга катышып, алардын ичинен 57'si тандалып алынган. Bir adam yetişsiz eken de sözsüz. Бириккен улуттар уюмунун колдоосу менен жаңыры ишин аймак долбоору ишкерлерди колдоо багытында иш алып барышат. Буга чейин онлайн негизде Баткен облусунун аймагынан 400го жакын ишкерлерди окутуудан өткөрүп, алардын ичинен 50'den ашууну тандалып алынган. Тандалып алынган 57 ишкерге 4 күндүк окутуу семинары уюштурулган. Алардын ичинен эң мыкты бизнес-план жазган ишкерлер тандалып алынып, аталган уюм тарабынан кайтарымсыз акча каражаты бөлүнүп берилет. Грант колдоо биринчи этап 120 000 сомго чейин берилет. Экинчи этапта ошол 120 000 сом алган мыкты жыйынтыктарга жеткен катышуучулар андан дагы көп 1 миллионго чейин, 1 миллион сомго чейин грант колдоо көргөнгө мүмкүнчүлүк алышат. Натыйжасын биз чоң натыйжаларды күтөбүз. Анткени мисалы катышуучулардын көбүнчөсү алар кандайдыр жабдууларды сурашат. Ошол грантка кандайдыр жабдуу алып биздин колдоо менен буйурса, алар өзүн İşkanların önüktürü olsat. Жаңыры ишин долбоору ишкерлерди колдоо, ар тараптуу көмөк көрсөтүү максатында иш алып барышат. Ал эми ишкерлер чыгарган продукциясын андан ары өркүндөтүүгө же жаңы бизнести баштоодогу сунуштарын беришет. Адистердин айтымында аталган долбоор учурда Баткен облусунун аймагында чоң бир мааниге ээ болуп турат. Бул жаңыры ишин программасы азыр экинчи этапы болуп атат. Бул этап өзгөчө Баткен үчүн уюштурулду. Буга чейин Ош, Жалабат, Баткен 3 облуска болгон эле. Анда 15 Баткен облусунун ишкерлери ошол грантка ээ болушту. Алар азыр уже аткаруу учурунда турат. Буйурса ушул азыркы экинчи этапта дагы бир 30-35 ишкерлер тандалат. Жана өздөрүнүн гранттарын жардамын алышат. Бүгүнкү окутуу 4 күн аралыгында жүрөт. Анда негизинен чек ара аймактарындагы ишкерлер өз ишин андан ары өнүктүрүү боюнча долбоорлорду эл аралык уюмдарга сунуштайт. Өзүмдүн долбоор менен келдим. Алагет такси деп аталат. Долбоор жөнүндө айтып кетсем, бул биринчи улуттук такси тиркемесин жасап чыктык 2 жылдан бери. Азыркы учурда Play Market'ке чыгып, иштөө алдында турат. Даяр адамдар колдонуп, иштетсе боло берет. Алган грантты ошол такси тиркемемди облус аймагына, андан кийин Кыргызстан аймагына жайылтууга аракет кылам. Негизи айыл өкмөтүнүн жарлыгы боюнча жаңыры ишин долбоорунун чогулушуна катыштым. Анан биринчи, экинчи, үчүнчү баскычка өттүм. Азыркы мезгилде максаты жок, адамга мааниси жок таңгатат демекчи. Мен негизги максатым кондитерский таттууларды жасап, шириндиктер менен элдерди камсыз кылуу менен бирге айылдагы кыз келиндерди иш менен камсыз кылуу. Биз азыркы мезгилде таттууларды бышырып, Баткен облусуна караштуу Самаркандек, Сүлүктү, Исфана, Кулунду айыл аймактарын тейлеп турам. Эгерде гранттык, эгер гранттан чеңи болсам, кондитерский сех курмакмын, чоң духовкаларды коюп, кыз келиндерди иш менен камсыз кылып, көптөгөн шириндиктердин түрлөрүн, каттама, вольчкалар, торттордун түрүн чыгармакмын. Белгилей кетсек, Бириккен улуттар уюму тарабынан бул долбоор колдоого алынып, Кыргызстан ичинде бир топ ишкерлерди окуудан өткөрүп, жаңы ишкердикти баштоого жана өркүндөтүүгө өз көмөгүн көрсөтүп келүүдө. Айсулуу Абдилаким кызы, Расул Акматов, Алтын Бешик жаңылыктары.
Кыргызстанда 11 январдан тарта аномалдуу суук болушу тууралуу айтылган. Ал эми жергиликтүү тургундар отун көмүрлөрүн камдап алышкандар да бар. Бирок учурда өлкө аймагында кара отун жетиштүү деңгээлде жеткирилип сатылууда. Ал эми Бишкекте көмүр жетиштүү, күн сууктап, ташып келүү чыгымы жана күйүүчү майдын кымбатташына байланыштуу баасы бир аз жогорулаган. Бирок тартыштык жок, муктаждыкка жараша каалаган көлөмдө сатып алсаңыздар болот. Акпатан шунда турам, көмүр сатам. Көмүр негизи кенен эле күн жылууда 4400 тегерел болуп аткан, азыр күн суукка байланыштуу. Кичине бир аз кымбаттады. Ата көмүр кенен эле. Валисилер айтып атышат. Зимний солярка 97 сом болуп, ошондон кичине бир аз 4500 кичине өйдөрү болуп атат да. Ата көмүр кенен. Бишкек шаары үчүн 120 жаңы автобус сатып алынган. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен бюджеттен 1 миллиард сом бөлүнүп, ага Бишкек шаары үчүн 120 автобус сатып алынган. Коомдук транспорттун 20-сы Бишкекке келди, калганы жакынкы күндөрү келери күтүлүүдө. Ал эми бир автобустун баасы 91 миң долларды түзөт. Автобус газ менен жүрүп, үнөмдүү транспорт каражаттарына кирет. Автобус 75 жүргүнчүнү ташууга ылайыкташкан, узундугу 10,5 метр. Анда ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн да орундуктар жайгаштырылган. Жана дагы автобуска чыгуучу пандус менен жабдылган. Бул аракеттер Борбор калаадагы транспорт тартыштыгы маселесин чечүүгө багытталган. Мугалимди мазактагандар 1000 сом айып пул төлөп, же эскертүү алышат. Жогорку кеңеш мыйзам кабыл алды. Башында мугалимди сыйлабаган ата-энелерге 3000 сом. Ал эми 12 жаштан 16 жашка чейинки балдарга 2000 сом айып пул салуу сунушталган. Бирок парламентарийлердин көпчүлүгүнүн каршылыгынан улам аталган ченемдердин баары алып салынган. Эми документ президенттин кол коюусуна жөнөтүлөт. Эске салсак, өткөн жылда мугалим менен окуучулар арасында терс көрүнүштөр катталган. Кыргызстанда абанын температурасы кескин төмөндөшүнө байланыштуу Кызыл Ай коому өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аскер кызматкерлерине, милиция кызматкерлерине, тазалыктын кызматкерлерине, айдоочуларга ысык чай уюштурууда. Бул акция 11 январдан 16 январга чейин уланат. Бул демилге менен Кызыл Ай коомунун адистери Самсаэт тез тамактануучу жайына кайрылып, шаар тургундары үчүн акысыз ысык чайларды уюштурушкан. 11-нен 16 январга чейин ушул Баткен шаарындагы көчө кызматкерлери көбүнчө көчөгө жүргөн, элдерге кызмат кылып жүргөн, бул деген патрульдар, бул деген военнослужащийлер, милиция кызматкерлери, ошондой эле дальнобойщиктер, маршрутка айдаган айдоочулар, ошондой эле тазалыкта иштеген кызматкерлер и ошондой эле жанагы электриктер, рестеги ушул монтёрлор, контролёрлор көчөдө жүргөндүгүнө байланыштуу ушул кичине болсо дагы жылытуу максатында ар бир ошол кызматкер мына Самсаэт ишканасына келип бир стакан ысык чай менен пирожки жеп өздөрүн жылылатып кеткенге мүмкүнчүлүк берип атабыз. Бунун максатыбыз эле ошол адамдарга кичине болсо дагы көмөк көрсөтүп, ошол суук күндөрү аларды кичине жылытып коюу максат. Баарыңыздарга жылуулук тартуулоо биздин негизги максатыбыз болуп эсептелет. Кечээ 11:00 башталып, Кызыл Ай коому менен биз договор түзүлгөн ишкана боюнча ошондой суук кырдаалга, погодага байланыштуу ысык чай, порошки бесплатный берилип атат. Эртең менен саат 9:00 эле башталып атат. Кудайга шүгүр, угуп келип атат. Көп ишканалардан өзүлөрү айтылып атат экен, бар бош жерге барсаңар берилип атат деп. Бүгүн көп. Кыргызстанда ызгардуу суук болжол менен 17 январга чейин созулат. 19-20 январда абанын температурасы бир аз жогорулашы күтүлөт. Бул тууралуу Кыргыз гидромет борборунан билдиришти. Баткен облусунун аймагындагы күтүлгөн аба ырайы 12 январда түнкүсүн айрым жерлерде кар жаашы күтүлөт. Күндүз жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетиши күтүлөт. 13-18 январда жаан-чачын күтүлөт.
күтүлбөйт. Жолдор тоңголок, тайгак болот. Шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Ылдамдыгы секундасына 1-6 метрге жетиши күтүлөт. Белгилей кетсек, буга чейин өлкө аймагында ошондой эле бир нече өлкөлөрдө дагы аномалдуу суук болору эскертилген. Бүгүнкү күнгө алынган кабарлар мына ушулар болду. Жаңылыктардын толук чыгарылышын Баткен телеканалынын социалдык баракчаларынан таанышып оксаңыздар болот. Мен силер менен кийинки эфирге чейин коштошомун. Аман туруңуздар.